Салам алейкум, урматтуу Күн Желес каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер карап туруңуздар. Бакканга, уруктукка жакшы бугаларды көрсөтүп беребиз. Назар салып болгону көрүп туруңуздар. Бишкек аэропорту бар, Манас аэропорту. Ошонун ылдыйында 20-й хутор айылына жакынкы сарайга келдик. Мынау букалар Тез кабар каналына да рекламага чыкты. Тезирээк чалыңыздар, ал жактан эртерээк сатылып кетпесин. Жетишип калыш керек. Бул Россия Федерациясынан келген Абердин Ангус бугалары, көпчүлүк ошолор түзөт. Арасында смешанныйлар да бар. Азыр баасын түшүндүрөйүн. Дүң баасы 70 000 сом. Тандап алганга, тандамайга 80 000 сом. Таза ангустарды мынандай. Көрдүңүздөрбү? Урукта колдонгону мындай томпокторду. Ал эми мындай поместер турат, мына башак мынандайлар. Булар 60 000 сомдон. Мына мындай башактар. Мына мунун 60тан сурап жүрбөңүздөр. Булар герефорд чоң букалар экен. Мына ангустар, таза ангустар. Мындай үч баада коюлуптур. Мисалы, мындай поместер 60 000 сомдон. Таза кандуу ангустар тандап, бирден экиден кылдап тандап алам дегендерге 80 000 сомдон деди. Мынау ангусту караңыздар, айылга апарып жөнөкөй уйларга койсо, оңдо берет да, оңдо берет. Жаш букалар. Баалары ушундай экен. Таза кандуу ангустар тандап алам десе 80ден, дүң баасы 70тен. Анан мынандай поместерди тандап алам десе, мына булар да томпок жакшы букалар экен. Мына 60 000 сомдон, туугандар. Негизи үч шартта кое берди. Анда эмесе сиздер жетишиңиздер. Биз экран астына номерлерди калтырып коебуз. Чындыгында мына ангустарды караңыздар, кетип атат. Таза ангус, мына жаш торпоктор. 4 айдан 8 айга чейинкилер.